Salamat okuçlar. Bugün dünyanın ekonomik altına satsallı geografiyası sabahından dünyalık çarbağa arnalgan ikinci sabahımızda baştayız. Eğer eserde bolsa, ötkün bizim sabahımızda dünyalık çarbanın geografiyalık modellerin karap çıkkanız. Anın içinden dünyalık çarba degenimle el aralık tavar almaşuğa münözümü örükemiz, cana emgektin el aralık geografiyalı bölüştürüşü jönünde söz kızamız. Alımı bugünkü bizden sabahımız, bu el aralık adisteşüğü, el aralık ekonomikalık integrasiya, cana el aralık ekonomikalık topturgu arnalmaqçı. Alğaç, canı tüşünüktörgü canı temağa girişerden murun, biz ötkön sabahtın tapşırmasın tekşerip alalı. Eğer de eserde bolsa, ötkün bizim sabahımızda ekspor jana import jönünde üy tapşırması berilgen, jana oşoğu teşirilogun kızıktuğu bir kança soru tüzülgön. Anda mesi. Kırgız Respublikası'nın Ulttuk Statistika Komitetinin bergen malumatı boyunca 2019 yılı Kırgızstan экспорты 1 milyon 965 500 AKŞ dolarını tüzgün ekken. Ал эми импорты 4 milyon 903 800 AKŞ dolarını tüzgün ekken. Эгер эсиңерде болсо, биз экспорт бул товардан товарды бир өлкөдөн башка өлкөгө сатуу, ал эми башка өлкөдө өндүрүлгөн товарларды бир өлкөгө алып кирүү же болсо сатып алууну биз импорт деп атаганбыз. Анда эмесе суроо. Бүгүнкү күндө ошол 2019 жылы Кыргызстан 80'ден ашык өлкөгө товар экспорттаган экен ар түрдүү товарларды. Ошолордун ичинен 3 негизги товар кайсыл болгон деген суроо. Жообу биринчи орунда баалуу металлдар жана руда экен, экинчи орунда жер жемиштер экен, ал эми үчүнчү орунда сүт азыктары. Ушуга тиешелүү болгон дагы бир кызыктуу суроо. Биз жана айтып кеткен дүйнөнүн 80'ден ашык өлкөлөрүн ичинен эң негизги, эң көп Кыргызстан экспорттаган товарлар кайсыл өлкөгө сатылган экен, же болбосо экспортталган экен. Жообун туура таптыңар деп ойлойм. Жообу төмөнкүдөй экен. Анда эмесе. Улуу Британияга Кыргызстан 833 000 АКШ долларына товар экспорттогон экен. Экинчи орунда Казакстан, үчүнчү орунда Өзбекстан. Ушуга байланышкан импорт боюнча суроолор. Биринчи суроо. Кыргызстан бүгүнкү күндө ар түрдүү товарларды импорттап киргизген, бирок ошолордун ичинен алдыңкы үчөө кайсылар? Туура таптыңар деп ойлойм. Албетте, биринчи орунда Кыргызстан импорттаган бул электрондук каражаттар экен, экинчи орунда транспорт каражаттар экен, ал эми үчүнчү орунда кийим кечек экен. Жана өлкөлөр жөнүндө дагы суроо. Кайсыл өлкөлөрдөн негизинен Кыргызстан 2019 жылы товар импорттаган же болбосо сатып алган? Жооп. Биринчи орунда, демек, 2019 жылы Кыргызстан Кытай Эл Республикасынан 1 миллион 735 000 АКШ долларына товар сатып алган экен. Орусиядан 1 миллион 362 000 АКШ долларына, ал эми Казакстандан 610 000 АКШ долларына товар импорттогон экен. Анда эмесе, бүгүнкү темага киришели. Экономикалык тармактардын эл аралык адистешүүсү эмгектин географиялык бөлүштүрүшүнүн натыйжасы болуп эсептелет. Бир өлкөнүн белгилүү продукциясын же болбосо продукциянын түрүн чыгарууга жана тейлөө көрсөтүүгө адистешин жана алардын башка өлкөлөр менен алмашуусун биз
экономикалык тармактардын эл аралык адистешүүсү деп атайт экенбиз. Анын бир нече өзгөчөлүктөрү бар. Бул продукцияны өлкө керектөөлөрүнөн ашык чыгаруу жана ошол продукция негизинен экспортко багытталгандыгы жана эмгектин эл аралык географиялык бөлүшүндө экономикалык тармактардын эл аралык адистешүүсү өлкөнүн жүзү болуп эсептелеринде. Ал эмне? Экономикалык тармактардын эл аралык адистешүүсү экспортко чыгарууга багытталган өндүрүштүн тармагынын продукциясы эмгектин эл аралык бөлүнүшүндө ошол өлкөнүн жүзү болуп эсептелет. Эми ошол жүзү жөнүндө жүзү деген түшүнүк өзүңөр көргөндөй тармакчаланган кыскача жөнөкөй бир мисалдарды келтирели. Мисалы. Бардыгыз жакшы көргөн таттуу тамак аш азыгы бар, шоколад деген. Шоколадка кошула турган негизги азык бул какао. Жана какао дегенде биздин оюбузда кайсыл өлкөдө өндүрүлөт, кайсыл өлкөдө өстүрүлөт десек, оюбузга келиши мүмкүн Кытай Республикасы, оюбузга келиши мүмкүн Түштүк Америка өлкөлөрү. Бирок ошол эле мезгилде кызыктуу бир маалымат айтып кетели. Мисалы, Африканын Кот-д'Ивуар деген салыштырмалуу аянты боюнча кичинекей өлкөсү бүгүнкү күндө дүйнөдө өстүрүлүп алынган түшүмдүн 54% берет экен. Демек, эл аралык адистешүүсүндө Кот-д'Ивуарды мисалы жүзү катары какао өсүмдүгү десек болот экен. Ошол сыяктуу эле дагы бир нече айыл чарба өсүмдүктөрүнө мисал берели. Мисалы дүйнөдөгү кофе өстүрүү. Албетте кофе десек оюбузга Латын Америкасынан же болбосо Түштүк Американын Бразилия өлкөсү кирет. Чындыгында Бразилия өзүңөр көрүп тургандай сандар менен бүгүнкү күндө дүйнөдө өстүрүлгөн, дүйнөдө өндүрүлгөн кофенин 3 миллионго жакын 2,8 миллион тоннасын берет экен. Ошондой эле көңүлүңөрдү бурат элем мен. Мисалы, Индонезия өлкөсүн өзүңөр көргөндөй 642 миң тонна экен. Жана Колумбия өлкөсүнө анда дагы 642 миң тонна. Дагы бир айыл чарба өсүмдүгү бул күрүч. Албетте күрүч кайсыл өлкөдө дей турган болсок, бардыгыбыздын оюбузга Кытай келет. Жана Кытай ошол биздин оюбуздагы маалыматты далилдей тастыктайт экен. Анткени Кытайда жыл сайын болжолдуу 209,5 миллион тонна күрүч өстүрүлөт жана өндүрүлөт экен. Бирок ошол менен эле биргеликте аянтынын кичинекей болгонуна карабастан көңүлүңөрдү бургум келет. Мисалы Бангладеш өлкөсүнө 52 миллиондон ашык тонна күрүч өндүрөт экен. Көңүлүңөрдү бургум келет Индонезия өлкөсүнө 77 миллион тоннадан ашык күрүч өндүрөт экен. Демек эл аралык адистешүүдөгү өлкөнүн жүзү деген ушундай жөнөкөй мисал менен түшүндүрсөк болот. Дагы бир мисал ошол эл аралык адистешүүдөгү өлкөнүн жүзү дегенде мисалы дагы бир мындай мисал берип кетсек болот. Мисалы Япония дегенде оюбузга албетте транспорт каражаттары, электрондук каражаттар оюбузга келет. Канада албетте бүгүнкү күндө эгин, тагыраак айтканда эгиндин ичинен буудайдын негизги бере турган өлкөлөрдүн катарына кирет. Жана Сауд Арабиясы дегенде албетте оюбузга эмне кирет? Бул мунай же болбосо нефти кирет. Ошентип эл аралык адистешүү эл аралык товар алмашуудагы жана экономикадагы өзгөрүүлөргө алып келди. Ушул жерден силерге биринчи үй тапшырма, урматтуу окуучулар. Демек, дептериңерге ушул 10 өлкөдө, ушул 10 өлкөнүн эл аралык адистешүүдөгү жүзү болуп эсептелген товарларды, бир же бир нече товарды жазып келишиңерди өтүнөм. Ал эми биз улантабыз. Дүйнө чарбасы жана эмгектин эл аралык географиялык бөлүнүшү
Мейкиндик боюнча гана эмес, мазмуну боюнча да өсүүгө алып келди. Анын натыйжасында эл аралык экономикалык интеграция деген түшүнүк пайда болду. Ал эмне? Эл аралык кээ бир өлкөлөрдүн топторунун макулдашылган саясат жүргүзүүсүнүн натыйжасында өзгөчө терең жана туруктуу байланыштарынын өсүшүн көрсөткөн коомдук процесс пайда болду. Ал процессти биз эл аралык экономикалык интеграция дейбиз. Анын натыйжасында бүгүнкү күндө интеграциялык топтор пайда болду. Интеграциялык топтордун бүгүнкү күндө 3 негизги түрү бар. Булар регионалдык топтор, өзү аты айтып тургандай, бир регионго тиешелүү болгон. Бул тармактык, же болбосо бир гана тармакты чарбанын бир тармагына арналган жана үчүнчүсү эл аралык монополиялар. Анда эмесе регионалдык интеграциялык топтордун мисалы болгон биринчи уюмубуз болгон Европа биримдигине жөнүндө кыскача сөз кылалы. Демек, Европа биримдиги 1952 жылы эң алгач болуп Европадагы көмүр жана болоттун уюму деп түзүлгөн уюм, бүгүнкү күндө дүйнөдөгү эң кубаттуу маанилүү уюмдардын бири болуп эсептелет. Расмий бүгүнкү күндө 28 мүчө өлкө мүчө болуп кирет. Баш кеңсеси Бельгиянын Борбор шаары Брюсселде жайгашкан жана акча бирдиги бар өзүлөрүнө өзгөрүп билгенде евро деген. Анда эмесе көңүлүңөрдү кыска бир видеого буралы евро биримдик жөнүндө. Европейский союз. Запутались? Все просто. Начнем с Европейской комиссии. Это могущественный административный орган ЕС. Машинный зал, если хотите. Она состоит из 28 комиссаров по одному от каждой страны. Она решает, как потратить европейские деньги. Но здесь рождаются и новые законы. Так что это еще и политика. Комиссия заседает в Брюсселе. В этом здании из стекла и стали. Перед ним еще полным-полно флагов. Идем дальше. Европейский парламент. Он тоже заседает в Брюсселе. В этом здании из стекла и стали. Но иногда все перебираются в Страсбург. В это здание из стекла и стали. Его члены или европарламентарии заседают тут. Их 751 штука со всей Европы. Европарламент начинался как клуб любителей поговорить. Но со временем превратился в серьезного игрока. Здесь голосуют почти за все законы, предложенные Европейской комиссией. Но это еще не все. Еще есть и Европейский совет. Тут могут высказаться правительства всех 28 стран-членов. Представители этих правительств встречаются в этом здании в Брюсселе. И иногда здесь собираются все лидеры ЕС, чтобы избрать политический курс. Как правило, в конце появляется договор. И, как правило, это компромисс. И еще кое-что. Еще есть Европейский суд. Он следит за тем, чтобы все соблюдали правила и не нарушали законы. Он также мирит комиссию, парламент и совет, когда они не сходятся во мнении. Он расположен в Люксембурге и выглядит вот так. Это суть того, как работает ЕС. Дүйнөлүк чарбанын өнүгүшү эмгектин эл аралык географиялык бөлүнүшүнүн тереңдеши экономикалык интеграция чарбалык ишти интеграцияга алып келди. Анын натыйжасында улуттар аралык корпорациялар, орусчасы транснациональные корпорации пайда болду. Алар эмнелер? Өзүңөр сүрөттөн байкагандай, булар бүгүнкү күндөгү дүйнөдөгү эң кубаттуу мындайча айтканда фирмалар. Демек, капиталы боюнча интернационалдуу болгон гиганттык өнөр жай финансылык бирикмелер. Алар борборлоштурулган пландоо жана башкаруу принциптеринин негизинде түзүлгөн жөнөкөй фирмалардан негизги айырмасы чет өлкөлүк филиалдардын тармагынын болушу. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө улуттар аралык корпорациялардын саны 40 миңден ашат. Улуттар аралык корпорациялардын дүйнөлүк чарбадагы үлүшүн силерге дагы тааныштырып кетейин эле, анткени алардын үлүшү бүгүнкү күндө өтө чоң.
анын далили. Демек, дүйнөлүк соода сатыктын 3-тен 2 бөлүгүн улуттар аралык корпорациялар көзөмөлдөйт экен. Дүйнөлүк өнөр жайдын 2-ден 1 бөлүгү ушул корпорацияларга таандык. İşkanalarında dünyadaki ayıl çarbada işleyen cumhurçulardan 10% işteydi. Al emi dünya cüzü boyunca berilgen patent, lisenziya jana jaŋı açılıştardın 5'ten 4 bölügün uluttar aralık korporasyalar közümöldöyt eken. Öňüňizde bugünkü gündögi iri bolgon eň aldıňkı uluttar aralık korporasyalarga burgun gelet. Alar tümünkülör eken. Misalı, AKŞ'dın Walmart Ulutaralık Korporasyası AKŞ'da tüzülgün negizgi tarmağı soda satık bugünkü günde yıllık kireşesi 500 milyon AKŞ doların tüzöt al emi dünya cüzü boyunca arkaysı filiallarında iştegen cumhurçuların sanı 2 milyon 300 bin adamı tüzötken. Jana oşunda özünür görüp turganday Kıtay'dan State Grid Sinope Group China National Petroleum жана башка улуттар аралык корпорациялары бүгүнкү күндө дүйнөдөгү эң ири дүйнөлүк улуттар аралык корпорациялардын катарына кирет экен. Жыйынтыктоо. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү күндө эмгектин эл аралык географиялык бөлүштүрүлүшү товар өндүрүшү жана алмашуунун өсүүсү менен байланышкан. Алар адам коомунун өнүгүшүнүн натыйжасында бүгүнкү күндө эмгектин эл аралык географиялык бөлүнүшү кээ бир өлкөлөрдүн адистешүүсүн алып келди. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк чарба эмгектин эл аралык географиялык бөлүштүрүлүшү менен биргеликте баардык дүйнө өлкөлөрүн өзүнө камтып, эл аралык экономикалык интеграциялардын пайда болушуна себепкер болду. Ал эми улуттар аралык корпорациялар эмгектин эл аралык географиялык бөлүштүрүшүндө чарбалардын интернационализациясын түздү. Ошентип, бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Ал эми үй тапшырма. Демек, биринчи, биз жогоруда көрсөтүлгөн өлкөлөрдүн 10 өлкөнүн эл аралык адистешүүсүндөгү өлкөнүн жүзү болгон мисалдарды жазып келишиңиздер керек. Экинчи үй тапшырма китебиңердеги 12-13 параграфтарды окуп, китептин 69 бетинде берилген экинчи тапшырманы жазуу түрүндө дептериңерге жазуу. Ал эми үчүнчү тапшырма, урматтуу окуучулар, ар бир өңөргө индивидуалдуу түрүндө берилет. Ал презентация даярдалат. Ал эми презентациянын шарттарын WhatsApp группаларына жөнөтөбүз. Көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем.